Сыймактуу кыргыз элим, калайын калк. Мына кечеги көрүп турганыңыздардай 29 апрелде болуп өткөн кугалаңдуу окуяда аябай чоң жоготууларга дуушар болуп отурабыз. Лейлек районунда 101 турак жайыбыз, үйлөрүбүз өрттөнүп, күйүп такаланды. Андан сырткары мына Арка 2 айылында жеке ишкерлердин дүкөндөрү, соода дүкөндөрү, ашканалары 30дан ашык объекттер күйгүзүлүп, өрттөлүп, тонолгон. Сиздерге кайрылуубуздун себеби төмөндөгүчө. Ушул карапайым элдин арасынан чыккан биздин жеке ишкерлерибиз аябай оор жоготууларга туушар болду. Мына жакатырмак кыргыз элин баардыгы бир колдон жем чыгарып, бир баштан бир жакадан баш чыгарып, баардыгы жалпы кыргыз элим ушул жапа чеккендерге аябай жакшы материалдык күн помощторду таратып, аябай бизди колдоп атат. Аябай чоң рахмат. Бирок ошо мамлекетибиз дагы ошо жерке ишкерлерден келген эмелер, жардамдар көбүн эсе ушул жапа чеккен элге болуп атат да, бизге мына финансый жактан жардам берүүбүзгө биз өтө муктажбыз. Себеби биздин арабызда көпчүлүктөрүбүз баягы соодагерлер, көбүн эсе кредиттерди алганбыз, аябай чоң суммада кредиттерибиз да бар. Мына алынган товарларыбыз көбүн эсе Насия келген, Кара Суу, Бишкектерден келишкен. Ана көп тонолгон нерселер уже элдерге сатылып, ошол элдер да бизден акчаларды талап кылып атат, бергиле, тапкыла деп бизди аябай кыйнап атышат. Ошон үчүн бизге көптөн көп сиздерден суранарыбыз, ушул элге ушул жапа чеккен ушул 40дан ашык жеке ишкерлер, 20дан ашуун имараттарыбыз талкаланган, ушуларды жолго коюп восстановить кылганга бизге материалдык жардамыңыздар аябай муктажбыз. Дагы бир айта турган нерсебиз, биздин ушул абалыбыздан пайдаланып, бизди мына күйгөн тонолгон имараттарды алдына коюп алып, өздөрүнүн жеке номерлерин коюп, көптөгөн адамдар туура эмес иш кылып, ошол биздин эсебибизден акча жыйып аткан жерлер, фактор болуп атат. Ушуларга да кайрылабыз. Мындай орозонун күнүндө мындай туура эмес иштериңиздерди токтотуңуздар. Себеби сиздердин алган акчаңызды кайга кетип атканын биз билбейбиз. На самом деле жапа чеккен эл бизбиз бул жерде. Бизге реально мындай бир конкретный бир сумма келип, билбейбиз кандай жардам материалдык жактан келе элек. Болуп атат азыр, бирок угушубузга караганда башка булактарга чоң-чоң крупный суммалар келип, кайга кеткени дайынсыз. Ошондон сиздерден суранарбыз. Ыйманыңыздар менен болуп, бирөөнүн башына түшкөн бала иштен колдонуп, өзүңүздөрдүн ишиңиздерди жүргүзбөөңүздөрдү суранабыз. Биздин чоң Элек районунун мына Арка районуна мындай кайгылуу окуя эми түштү да бизде. Эч мындай окуя бизде болгон эмес эле. Ушул кайгылуу окуяда биздин ушул Арка 2 айылында 30дан ашык ишканалар баардыгы өрттөнүп, тонолуп, күйгүзүп жиберген. Ошого азыр жанагыдай мына кыздарыбыз айткандай эле баардыгы кредиттин үстүндө турган адамдар, баардыгы ушулар азыр миллиондогон кредиттерди алып, ошол жерде иштеп, товар оборот кылып аткан акчалары дагы, товары дагы жок болуп кетти. Ушуга кандай кылып жардам бересиздер? Мына президент тарабынанбы же мына премьер министрибиз тарабынан, мамлекет тарабынанбы, биздин ушул жеке ишкерлерге бир көңүл буруп койсоңуздар суранабыз биз. Азыр кайтадан ушул жерди кантип восстановить этип, кайтадан ушул чек арабызды сактап калышка жардам бериңиздер туугандар. Биздин Арка айылыбыз мына эки мамлекеттин ортосунда Кыргызстандын жүзү болуп турабыз. Биздин ошол жолдун жээгинде туруп, биз мына кыргыз тажиктер бөлүнбөй, тажиктер өзүн базарларга киргизип бир туугандай мамиле кылып келгенбиз. Бирок бул туугандар бир аз туура эмес иш кылып бизди саттып, ушундай тебелеп кылган жакшылыгыбызды кайтарган үчүн жаман кылып абалда таштап кетти. Азыр мына мамлекет тарабынан берилген тапшырмалар боюнча мына күйгүзүлгөн үй, имараттар, жылой домдорду полный мамлекет өз эсебинен куруп бере турган болуп атат. Бирок биздин объекттерге көңүл бурулбай атат. Ошон үчүн ушуну мамлекет тарабынан суранабыз. Бизге да көңүл буруп, ушул тонолгон, күйгөн имараттарыбызды толук тургузуп, восстановление кылып беришиңиздерди суранабыз.